Бактылуу жашоо жок, бактылуу күндөр бар демекчи, дал бүгүн 17 февраль өзгөчө күн жакшы элестер менен коштолмокчу. Анткени Марва ТВ телеканалынын журналисти, теле алып баруучу Азиза Бекмуратованын кызытуу кечесиндебиз. Азиза айымдын тайенеси Тунукбүй апага келдик. Кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Манайыңыз кандай, жакшыбы? Жакшы. Бул күнү ар бир эне толкунданып, аябай сүйүнүп турса керек. Анан ушу толкундоодон улам кандай сезимдер болуп атат? Бирок кандай сезим болгонун айта албайсың да. Өтө катуу сезим болуп атат. Ошо Азиза деп оштон келдим да. Ошон үчүн Жакшылыктын көз жашы болсун дайыма. ооба. Азиза айым бактылуу болсун, биз да кошула кетебиз. Анан ушул өзүңүздүн ичиңиздеги каалоо тилектерден бөлүшө кетпейсизби биз менен? Эми Азиза менен тийген жары экөөнүн биринчиден заманасы тынч болсун. Жакшы убакта жашасын. Бала чакалуу болсун. Бала чоң энеси мына 11 тууганды тууп берип кеткен экен. 11 тууганды оң жагынан карап турат. Ошондой болсун. Ыйлабаңыз. Бул жерде Азиза айымдын эки чоң апасы жана бир эжеси отурат. Айта кетсек, сиздин атыңыз ким? Атым Жылдыз. Чоң апасы болом. Бүгүн кызыбыздын мынтип узатабыз деп отурабыз, сүйүнүп атабыз. Бакталайлуу болсун, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушу барган жеринен бактап, элдин керегине жараган, ошо кайнене, кайнатаны сыйлаган жаштардан болушун, 2 жаш кармашкан колу түбөлүк болсун деп баарыбыз бата тилеп отурабыз ушу кызга. Азыр куда күтөбүз деп баарыбыз толкунданып кудаларды күтүп отурабыз. Бүгүн куда күтүү немеси болуп отурат бул жерде. Азыр кудаларыбыз келсе, Куда кааласа эки тарап ушуларга бата тилеп, жакшы батабызды берип коелу, сөйкө салуу аземи болот. Ошолордун баардыгы бүгүн күтүп отурабыз, ушинтип баардыгыбыз чогулуп туугандар. Рахмат. Эжесине берели. Мен да Азизага бак каалайм, бактылуу болсун. Биз өзү 11 тууганбыз. Чоң энесин тартып, ушундай бир көп балалуу болуп, ушу күйөө баланы ушу кайненесинин этегин жалгыз уул экен, ушунун этегин балага толтуруп бактылуу болсун. Ошону тилейбиз, бактылуу болсун. Азиза кызыбыз узатып атабыз, ушу кызыбыз барган жерине бактапсын, абарсын, көгөрсүн деген ушу ата энесине эки тарапты сыйлаган жаштардан болсун. Өздөрүнө өнүбөссүн. Азиза кызыбыз бүгүн ошо баягы өз эмесин таап, түгөйүн таап, анан ошолордун тоюнун башы болуп атат. Эми кызыбызга не дейбиз? Биринчи эле ден соолук каалайбыз. Ушу барган жеринен бактапсын. Ушул жигит күйөө балабыз экөө бактылуу болуп, кол кармашкан колдору түбөлүккө бирге болуп, ушул кандай бир жакшылык тилек каалоолорду каалашса, ошол тилек максаттарына жетишсин. Экөө ушу кыргыздын алдыңкы жаштарынын катарында болушсун. Өздөрүнөн агарсын, көгөрсүн, мына турмуштагы жолу байсалдуу болсун. Эми ичибиз атышат. Эми кыз баланын барар жери ошол дейт. Эми барган жеринен бакт тапсын да. Эми биз буларды үйлөбөгөндөн кийин эми ошол жерден бактылуу болсун. Кыз баланын бирөөнүн баласы дейт, эми ошол жерди сыйлаган, эки жакты тең сыйлаган кыздардан болсун. Бакты талай каалайм да. Бактылуу эле болсун. Булардын бир жакшылык эле нерселерин көрүп эле кубанып жүрө берелик. Азыр болсо Азиза айымды ушул эрезеге жеткизген ата энесинен барып маек курабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди түшүнүп атам, азыр аябай толкунданып жатасыз. Эми ар бир эле ата эне бул күнү толкунданат, анан толкундоодон улам кандай сезимдер, кандай ойлор кетип жатат сизде? Толкундоо, ичиме толкундоо болуп жатат азыр. Ушу кызыбыздын бүгүн турмушка узатып, туугандар баары келип, ушу тойго даярданып атабыз.
Анда улай эле апасынан сурай берсем, атыңыз ким? Атым Гүлнура. Гүлнара эже, айтсаңыз, бир жагынан баягы жакшылыктын кубанычы болуп жатса, бир жагынан ичиңиз ачышып жатат да, Ой, баягы орустар айтмакчы, приятные хлопоты деп коет. Эми ичим ачышкан менен кыздын барар жери күйөө экен. Ошо эрезеге баягы ар бир ата эненин тилеги да. Ошо ыйманы менен ошо аман эсен эрезеге жеткизип, жакшы жерге узатып алсак деген. Ошол тилегибиз орундалып, ошо бүгүн толкундап, эми кандай десем, сөз менен жеткире алгыс, ал сезим, ал нерсени, бул нерсени ар бир ата эне өзүнүн башына келгенде түшүнөт го деп ойлойм. Ошо калап тилек айтып кетсеңиз. ошол ушу кызыбыз Азиза үй балабыз, уулубуз болуп калды. Мына Кудай кааласа арген ушу бактылуу болушун, чөйрөккө колдор бирге болуп көп балалуу болушун. Ошол биздин тилегибиз, оюбуз, баарыбыз ушу бактысын берсин. Рахмат. ошо биздин да ошо аруу тилегибиз келечекте көп балалуу болуп, ушу кызыбыз Азиза ушу көңүлүнө жаккан бала болуп, ушу Арген дегенде уулубуз болуп калат. Ошо Арген экөө өмүр бою кармашкан кол ажырабай бактылуу болса, ошолордун бактысына биз мас болуп жүрө берели. Эмдиги жылы бешик тойдо ушинтип интервью берген күндү насип кылсын. Ошо силер дагы тойго куш келипсиңер, кызмат кылып жүрөсүңөр. Рахмат силерге дагы. Эмне дейбиз? Мына өзүңүздөр көргөндөй Азиза айымдын ата энесинен суроо жооп кылып алдык. Эмне дейбиз? Азиза айым бактылуу болсун, барган жеринен бак айтсын. Кандайсың? Жакшы. Нанай жакшыбы? Жакшы. Атың ким? Фарида. Фарида. Азиза айымдын сиңдиси болосуң, э? Ооба. Кандай экөөңөрдүн ортоңордо кандай мамиле болчу эле? Мамиле постоянно. Жакшыбы? Ит мышыкка окшоп эле жүрчү элек, бирок ошого карабастан. Азыр ичиңиз ачышып жатат. Ооба, ичим ачышып турат азыркы учурда. Аябай урушсак дагы бири-бирибизди жакшы көрүп, бири-бирибизге колдоп жүрчү элек. Ошо мектепке чогуу барып, чогуу келип, Жакшы калаа тилек айтып койбойсуңбу? ошо Азиза же Арген жезде кармашкан колуңуздар үзүлбөсүн. Экөөңөр бактылуу болуп жашагыла. Рахмат. Сиңдиси болосуң, а? Азиза айымдын. Азиза айым жөнүндө айта кетпейсиң кыскача? Кандай эже болчу эле сага? Азиза же абдан жакшы, борукер, всегда улыбчивая была, и всегда любила нас, всегда играли вместе. У нас разница 3 года, но в принципе без разницы, мы с ней вместе играли. и всё такое. Бүгүн кетип жатканына бир жагынан сүйүнсөң, бир жагынан ичиң ачышып атабы? Жаман Конечно. болбосуңбу? Бирок бул жакшылык, ар дайым Ооба. сүйүнүш керек, кубаныч керек, э? Ооба, албетте. Калаа тилек айта кет кичине. Азиза же, будьте счастливы, жизнь менен. Всегда улыбайтесь, будьте любимыми. Что еще? Көп балалуу болуңуз. Будем ждать Мен вас сизди еще. жакшы көрөм. Да, мен сизди жакшы көрөм, люблю вас. Жанымда отурган сулуугуз Азиза айымдын сиңдиси болот. Кандайсың? Жакшы. Атың ким? Акмөр. Акмөр, манай кандай, жакшыбы? Аябай жакшы, сонун. Мындай эжеңди узатып атканыңа бир четинен баягы жакшы эмоциялар болуп жатса, бир жагынан кичине ичиң ачышып жатабы? Аябай. Айта кетсең. Айтышып атат аябай. Бир жагынан жакшы, бир жагынан жаман. Кандай мүнөздөрүн билесиң эжеңдин? Эжем жини келсе аябай жаман, өзү мындай кичпейил, жакшы. Өзүңүздөр көргөндөй бул жакта казанда буркурап эт кайнап жатат, анда маегибиз эт бышырып жаткан байкелер менен болсун. Саламатсызбы? Кандай? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы. Этти сиз бышырып жатасызбы? Көрдүңбү мына союлду? Айлана мына кара. Шукуптум эле. Экөө үчөөнө жаап атам, бирөө, экөө, үчөөнө. Жакшы, сиздин атыңыз ким? Мен атамбы? Ким болосуз Азиза айымга? Мен Азизанын жакын бир тууган абасы болом да. Жазып атасыңар. Анда Азиза айымга калаа тилек айта кетпейсизби? Азиза кызыма садай этем. Барган жеринен бак тапсын. Şu Kudayım şu güyalı ne tilese şu tileklerini Kudayım versin. Şu daim şu şahsılık üstünde, toy aşı üstünde, şu oynayıp gülüyle yürüyorsun. Akarlı çakarlı olsun, özlerinin ölsün, özlerinin ölsün. Şu bargan yerin azizler şu koşu gözünü gövertip, şu kaynata kaynenesin, tuğan ruhtan sıylayan kızlardan olsun. İki tarafta ten olan kız olsun. Азиза айымдын кимиси болосуз? Агасы болот.
каалоо тилек айта кетпейсизби? 2 жаш бактылуу болсун, ушу жогору айтып кеткен агаларыбызга кошулабыз. Ушу бактылуу бала чакалуу болсун, көп жашасын. Эт бышырып жатасың аны. Курдак биздики. Курдак кылып жатасызбы? Курдак биздики. Охо, жакшы. Жакшы. Азизайымдын кимси болосуз? Азизанын абасы болом мен, акасы болом. Каалоо тилек айта Эми кетесизби? Азизага эмне дейт? Азизага мына бүгүнкү күн жакшы күндөрдөн болуп атат. 2 жаш бактылуу болсун, кармашкан колу бекем болсун. Өмүрлөрү узун, ушул өздөрүнөн агарып көгөрүп, ошо барган жерине жакшы кызмат кылып, супер келин болуп. Бүгүн тойдо жеңелери кызмат кылып жаткан учуру азыр жеңелери менен маек курабыз. Кухняга кирип атабыз деп кой. Ооба. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Менден албайт. Бул жакта эмне кылып атасыздар? Жумуш кылабыз. Жумуш кылып атасыздар, Манайыңыз кандай, жакшыбы? Манайым беш, аябай жакшы. Азизачыга каалоо тилек айтып кетпейсизби? Азиза күйөө балам менен бактылуу болушун, узак өмүр сүрүшсүн, ден соолуктары болуп, ушу ата энелерин сыйлап жүрүшсүн, бактылуу жаштардан болушун. Рахмат. Атыңыз ким? Элмира. Рахмат. Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы? Эмне кылып атасыз? Жумуш кылып атабыз, кызмат. Жакшы болуп атабы жумуштарыңыздар? Кимси болосуз? Жеңеси болосузбу? Чоң апасы болосузбу? Атыңыз ким? Гүлбарчын. Гүлбарчын апа, Азизайымга каалоо тилек айта кетпейсизби? Азизайым барган жерине багайсын, бактылуу болсун, ушу күйөө бала экөөнүн кармашкан колу үзүлбөсүн. Бактылуу кыздардан болсун, ошону каалайм. Үй бүлөлүк бакыт каалайм бардыгына. Рахмат. Барган жерине багайсын. Саламатсызбы, кандайсыз? Эмне кылып атасыз? Манты кылып атам. Манты даярдаппы? Ооба. Манайыңыз кандай, жакшыбы? Сонун. Манайлар. Жеңеси болосуз да, сиз дагы. Атыңыз ким? Зарина. Зарина эже, айтсаңыз, ушул Азиза айымдын кандай кичинекей кезинде кандай мүнөздөрү бар эле? Бул кыз деген аябай ачык, ак көңүл, честный аябай. Анан неме да? Боркер. Главное ак көңүл болсо, жүрөгү таза болсо, мне кажется, бардык жакшы нерселер ошодон деп ойлойм да, ошондой кыз. Алла Тааланын сүйгөн пендеси да. Не дейм? 2 жаш бактылуу болсун. Алла Таалам ушу барган жеринен бага ачылып, көп бала чакалуу болуп. Ошо эмне, ушу күйөө балок эмне жакшы ой максаттарды койсо, ал ошол койгон ой максаттары бардыгы орундалып, ошо кайноо журтун сыйлаган, экөө тең 2 жакты тең сыйлаган, ыймандуу жаштардан болсун. Ал эми бул жакта Азизайымдын сиңдиси жана курбулары отурат. Сөз келсеги анда сизде болсун, Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандайсыз, манайыңыз жакшыбы? Ооба, аябай жакшы. Кимси болосуз, э? Ооба, Азиза Атыңыз ким? жөнүнсү болом. Аида. Аида. Айтсаңыз, Азиза жөнүндө. Мүнөзү кандай эле? Азиза аябай оор басыруктуу, аябай сөзгө чечен, өзү да журналист болгондуктан. Мен Азиза эжени Нур Академиядан тааныгам. Уже таанышканыбызга 2,5 жыл болду. Аябай жакшы эже, көп нерсени үйрөнсөк болот Азиза эжеден. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Атыңыз ким? Атым Луиза, Азиза эженин сиңдиси болом. Мен дагы Каалоо тилек айта кетпейсизби? негизи Азиза эже мен сыйлаган адамдардын эң бири, эң сүйкүмдүү жана эң ыймандуу, адамды түшүнгөн, бир сөз менен түшүнгөн инсан. Азиза эжеге 2 дүйнө бактылуулукту каалайм. Бул дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайм. Азизайымдын эң жакын курбусу болосуз да, э? Ооба, жакын курбусу болом. Анда Азизайымдын мүнөзү жөнүндө айта кетпейсизби? Абдан жөнөкөй, оор басырыктуу, жана тамашакөй десем болот. Ушул курбуңуздун турмуш жолуна узап жатканда ичиңиз ачышып атабы кичине мындай? Ооба, абдан. Каалоо тилек Толкунданып атам. койбойсузбу анда, э? Кармашкан колдор үзүлбөсүн, 2 дүйнө Аллахым бакыт берсин.